Оор учурда кайсыл жерге кайрылыш керек, элчиликтин номери кандай, миграция өкүлчүлүгүнүн номери кандай, юристтердин номери барбы, адвокаттардын номери барбы деп көп учурда соцсеттердин астына комментарий кылып жазат. Комментарий өтө көп болгон үчүн ошо биз жооп бере албайбыз. Азыркы видеону болсо сөзсүз түрдө сактап, достор менен бөлүшүп коюңуздар. Себеп деген эң керектүү, мекендештерге керектүү беш алты номерди айтып кетебиз. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, арбаңыздар! Силер менен кайрадан Кыргыз диаспора кеңеши, миграция жаңылыктары. Сөз баштаардын астына биздин телеграм каналды катталып, достор менен бөлүшүп коюңуздар. Себеп деген YouTube жабылышы мүмкүн болуп атат. Ошол себептен биринчи телеграм каналдан көрүшөбүз, анан кийин видеону башка соц тармактарга жүктөйбүз. Биринчи номер болсо, бул элчиликтин колл центри. Элчиликке чалып, эртең менен саат 10дон баштап кечки 6га чейин чалсаңыздар, элчиликтин сотрудниктери жооп берет. Ошо элчиликке тиешелүү суроолорду, СВР алуу боюнча, юридикалык жардам боюнча жана кандай суроолор болсо, ошону сөзсүз түрдө ошол номерге чалып, кайрылып турсаңыздар болот. Телефон номери болсо +7 925 285 50 47. Мен астына жазып коем. Элчилик болсо бизде Добрынинский метродо, Большая Ордынка 64, консулдук бөлүмүнүн жанында эле. Ошол жака барып кайрыла бересиңер. Экинчи номер болсо, Москва жергесинде, Полянка метросунда Эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министрлигинин өкүлчүлүгү бар. Чоң штаты менен, штаты 12 киши. Алар болсо, тилекке каршы, жана маркум өтүп кетсе, груз 200, Сахарова таанышыңар түшүп калса, депортация болуп, ошол отделенияга түшүп калса, ошо сотрудниктерин жөнөтүшөт, жардам беришет, бекер эле жардам беришет мамлекет тарабынан, себеп аларга айлык төлөнөт. Телефон номери болсо +7 925 030 26 27 номер. Мен дагы астына жазып коем. Кийинки номер болсо, бул укук коргоо агенттиги, Агентум деген борбор. Силердин таанышыңар, жакыныңар, досторуңар кокустан иш козголуп калса, кылмыш иш козголуп калса, сөзсүз түрдө адвокат керек, юристтер керек. Ошо адвокаттарга, юристтерге кайрыла бересиңер. Диаспоранын атынан десеңиздер, силерге жеңилдетилген шарттар менен айтып турушат. Телефон номери болсо +7 936 171 71 88. Марксистский метродо, Марксистский көчөсүндө, үчүнчү үй, строение 1. Мен дагы адресин азыр жазып коем. Төртүнчү кызмат ишкер мекендештерге тиешелүү. Эгерде ишкер болсоңуздар, силер налог жагынан, бухгалтерия жагынан ООО ачам десеңиз, ИП ачам десеңиз, биздин мекендештер ошо бухгалтерия кызматын ачты. Телефон номерлери болсо +7 991 269 45 65 номерине чалып, ошо бухгалтер жаатынан толук маалыматты алсаңыздар болот. Кийинки номер болсо, силер Кыргызстанга жүк которуп каласыңар, дары жөнөтөсүңөр, кенеде кагаз жөнөтөсүңөр, анан кийин бирдеке жөнөтөрдө эле аэропортко барып эле чамынып, бирөөнө жалдырап, ага 1000 сом берип, ала кетчи деп чамынып калабыз. Биздин мекендештер, Асман Экспресс деген уюм, Волгоградский проспект 32, корпус 2де, биринчи выходдо, 500 рубльдин тегерегинде документ болобу, дары болобу, буюм болобу, кандай буюм болбосун, бир күндө Кыргызстанга жеткизип беришет. Телефон номери болсо +7 903 146 00 03. Мен дагы муну да жазып коем. Кийинки номер болсо, бул чек арага чыгып келүү жааматы. Эгерде силер муктаж болсоңуздар, акчаңар жок болсо, көп балалуу болсоңуздар, диаспоранын атынан десеңиздер, силерге ошо чек арага бекер алып барып, алып келип келет. Эгерде муктаж болсоңуздар. Муктаж болбосоңуздар, диаспорадан десеңер, скидка менен алып барып, кайра алып келишет. Телефон номери болсо +7 925 465 68 40, +7 929 633 74 65. Волгоградский проспектти, төртүнчү выходдо булар, Абубакыр жана Замир деген мырзалар. Видеону сөзсүз бөлүшүп коюңуздар, сактап коюңуздар. Себеп деген эртели кеч, бүгүн болбосо эртең ушул контакттар силерге керек болот. Силер менен Кыргыз диаспора кеңеши, төрагасы мен Кубанычбек Осмонбеков. Көрүшкөнчө. Урматтуу мекендешим, эми кайрымдуу болуу оңой эле. Биздин активист мырзалар уюлдук операторлор менен биргеликте «Кайрымдуу мекендеш» долбоорун ойлоп чыгарды. Баарыбыз телефон менен сүйлөшөбүз, бекер эле акча коротобуз. Ушул мырзалар сунуштап жаткан уюлдук оператордон 555 рубльдан турган безлимиттик тарифин колдонсок, ошонун 20%ы муктаж болгон, ооруп жаткан, операцияга муктаж болгон мекендештерге кетет. Сурап берүү телефондору: +7 900 155 15 15, +7 900 144 14 14. Кайрымдуулукту бирге кылып туруп, кайрымдуу мекендеш долбоорун колдоп коелу, мекендештер.